Казахстандын жогорку окуу жайларына ишкердик билим берүү боюнча пилоттук долбоор ишке киргизилип жатат. Жаштарды бизнес чөйрөсүнө шыктандырууга багытталган жаңы окуу курстарын этап менен ишке ашыруу көздөлгөн. Анын алкагында республиканын 60 жогорку окуу жайында ишкерликтин негиздери дарсы иштелип чыкты. Бул жаатта Кытай, Орусия, Британия, Германия, Европа жана Азия мамлекеттеринин мыкты делген адистери өздөрүнүн тажрыйбалары менен бөлүшөт. Серепчилердин пикиринде Казахстандын билим берүү системасында инновациялар кадрларды даярдоо сапатынын жогорулашы жана алардын квалификациясынын атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүн көтөргөндөн сырткары өлкөдөгү ишкердиктин өнүгүшүнө өз таасирин тийгизет. Мы видим, что сейчас предпринимательское образование практически нужно. Биз ишкердик билим ар бир окуу жайга керек экенин көрүп жатабыз. Ишкердик жөндөм, креативдүү ойлоно, дизайн булардын баары 21-чи кылымдын куралы. Азыркы заман мындай жөндөмү жок жаштарды талап кылбайт. Азыр жаштар өздөрүнүн стартап долбоорлорун иштеп чыгууда. Бул ар түрдүү багытта болот. Чоң бөлүгү IT жаатында, дагы башкасы ритейл, тактап айтканда билим берүү, туризм, жаңы долбоорлор толугу менен башка багытта болот. То есть рождаются проекты в совершенно разных сферах. Развитие инновационной экономики является... Инновациялык экономиканын өнүгүүсү дүйнөлүк экономиканын тренди болуп саналат. Дүйнөнүн алдыңкы өлкөлөрү жана компаниялары биринчи кезекте инновациялык экономиканын шартында ийгиликтүү болуп жатышат. Андыктан ушул багыттагы ишкердик билим бүгүнкү күндө жогорку окуу жайларга инновациялык экономиканын негизинде тезирээк кошууга чоң мүмкүнчүлүктөрдү берет. Заведением в инновационную экономику.